Рахмат, Айда Камчыбек, Алмазбек Акунжанович. Мен көтөрө турган көйгөй бул көпчүлүктүн көйгөйү. Коопшар долбоор ишке киргенде мен айттым эле да, бул конкретный проект эмес, бул коммерческий проект деп. Ол ошондой болуп чыкты, мына 1 жылга жетпеген убакыттын ичинде 1 миллиард сомго жакын айыппул салынды, анын 580 миллион сому төлөндү. 1 миллиардга жакын айыппулдун 90%-ын карапайым калк төлөп атат да. Илгери 4 буттуу карышкырдан корккан кыргыздар азыр 3 буттуу камерадан коркуп калды да, капталын эле карашат. Анан эң негизгиси элдин ушунчалык кыжырдануусун келтирген бул жолдо жүрүү эрежелерин жөнгө салган жол белгилери. Мына мен колумда турат. Мурун кабинетиме келген азыр таксисттер азыр үйүмдү издеп үйүмө келиштир да. Булардын бардыгы мага көргөзүп, мынтип тартып келди. Урматтуу Рускелди чиновник, карасаңыз дейт. Бишкектеги жол белгилеринин бардыгы мыйзамда каралбаган, бизде токтомдо бекитилбеген жол белгилерин кылып, өкмөт бир гана Вега концернинин ишин аткарып атат дейт. Ошонун кызыкчылыгын колдоп атат. Элдин карапайым элдин жолунан кайыштырып атпайбы? Бул кандай? Мыногу жерде жанагы гайлар отуралып тили буудай курайт, мыйзам айткандачы. Айтышып атат, кече Кожобек Жайчыбек суроосуна берип атат, анда жол белгилери жөнгө салбаган кемчиликтер бар дейт. Бар эмес, алгыла да. Эмне үчүн турат бүгүнкү күнгө чейин? Мен өзүм чыгып көрдүм да. Мына Садыгалиевдин Денисовдун карасаңар, баратканда бир келатканда бир белги. Бул эмне деген? Бул элдин атынан шабашка кылып атат да өкмөт. Бир компания кызыкчылыгын коргоп, мамлекеттин калкынын кызыкчылыгын коргоо жатпайбы. Экинчиден, президентибиз өткөндө бир конференцияда айтты. Адамдардын жеке маалыматы сакталыш керек деди. Туурабы? Жеке маалымат сакталыш керек. А биздечи жакында эмне болду? Жана мамлекеттик каттоо кызматынын башчысы Алмаз Момбеков менен орун басар Айнура Туйбаянын деп бир маалыматты чыгарып жиберишти. Кимдин каяка баратканын, кандай машина менен баратканын, алдында ким отурганын, кимдин каяка колун салып баратканын эмнеге чыгарышат? Дагы унчуккан жок Алмаз Момбеков. Мен анын ордунда болсом ошол Веганы 100 миллионго сотко коет болчумун. Адамдардын жеке маалыматы чыгарбаш керек да. А бул эмне деген? Демек бул коопсуз шаар долбоору эмес, бул жооп шаар долбоору болуп атпайбы? Мына бул боюнча эч кандай аракет көргөн жок. Эл араң турушат. 1 миллиард сомго жакын айыппул төлөнүп атат. Анын баарын эл төлөп атат, чоңдор төлөп атат дейсиңби? Анан дагы алар кат коюп алыптыр. Бактылуу, письмо счастья, атасынын башында письмо счастья. Байларга, базаркомдорго ал бактылуу кат болушу мүмкүн. Карапайым калк үчүн карызды алып келген кат, ал баягы согуштан келгенде эле кара кагаз да. Анан дагы письмо счастья деп кат коюшуп алыптыр. Мына ушул боюнча сиз тапшырма бериңиз майы кызматкерлерине. Жанагы көчөдө мыйзамсыз илип турган жол белгилерин баарын алсын. Тез аранын ичине алсын. Ушуну талап кылам. Рахмат.